Баарынан защита кылып, ага эчтеке кылдырбай чоңойткон кызым эртең башка бирөөгө тамак жасайт, анан ал тамагы мындай чыгыптыр деп урушабы? Мен эчтеке иш кылдырбаган кызым эртең күйөөсүнүн носкисин жууп, бүктөп бүктөп ыргытып койгон носкисин алып жууйбу? Жаман обидно экен ошол жер дегенде, ух, мага да баягы нерсе келди да. Мен алган кыз деле ошол өзүмдүн кызымдай эле бирөөнүн кызы да депчи. Азыр биз деле ошол кыздарыбызды тарбиялап атканда ошо бизге чоң бир сабак экен да. Мисалы, биз носкибизди жуйтпу, тамак кылабы, айтабыз го: «Мына эмне, тамагың ысык эмес, мынандай деп ыргытып коюп, мынаны жууп кой», — деп туруп эле, эртең мага, кызыма бирөө кылса, мен чыдай аламбы ошондой? Эй, жыйнаштыр, сен кимсиң? Мен ыргытпайм. Мен ушунча жыл, 18 жыл же 20 жыл абайлап өстүрүп, тарбия берип, эчтеке кылдырбай чоңойткон кызым, сен носкиңди ыргытасыңбы, сен урасыңбы, сен тамак бышырса мындай чыгыптыр, мынаны кылбайсыңбы дейсиңби деп туруп, жакшы мамиле кыла берели дейсиң да, что бизге деле ошондой чыксын деп. Жакшы мамиле кылыш керек. Азыр кызым да 15ке чыгып калды. Аялыман сурамайм, кызыман суранам да: дасторкон даярдап берчи, чай койчу депчи. Себеп дегенде, чай куйганды үйрөтөсүң, тамакты жайганды үйрөтөсүң.